Ассалому алейкум, урматтуу подписчиктер, урматтуу Ала Бука районунун тургундары! Сиздер менен кайрадан Жети Нур Ютуб каналы. Сиздерге дагы ушундай видеолорду тартканды уланта бермекчибиз. Бүгүн сиздерге дагы өзгөчө бир магазинди көрсөтөлү, видеого тарталы деп турабыз. Биз азыркы кезде Ала Тоо супермаркетинин алдында турабыз. Бул жер туш жактан, круговой жактан чыгып келген жактан жана жогору жактан, больница жактан, могул РСК Банктан бир аз өткөндөн кийин ошо Ала Тоо деген супермаркеттин астына келдик. Бул жердеги биз Бэби Радость деген жаш балдардын кийим кече саткан магазинин сиздерге бүгүн көрсөтөлү деп турабыз. Анда эмесе биз менен бирге болуңуздар. Жакынкы мүнөттөрдө магазинди кирип, ичиндеги нерселер менен жана баалары, товарлар менен сиздерди тааныштырганга аракет кылабыз. Мынакей телефон номерлери, Инстаграм баракчасы. Ала Тоо супермаркети. Бул супермаркет 24 саат иштейт. Башка убактарда маркетке келем десеңиздер дагы дайым ачык. А биз бул жерге келип, ылдыйкы этажга түшөбүз. Тепкичтен бир кайрылып түшкөндө Бэби Радость магазининин мына ичине кирип келебиз. Мынакей, магазиндин ичине кирдик. Жаныбызда сатуучу эжебиз турат. Эже, кандайсыз? Кош келиңиздер Бэби Радость магазинине. Суусар эжекебиз бүгүн тааныштырат магазини менен. Мына оң чекеден жактан баштай берели. Булар жаш балдар үчүн машиналар экен, а? Бизде машиналар бар жаш балдар үчүн. 950 сомдон башталат. 950 сомдон канчага чейин? 2000ге чейин. 2000ге чейин. Музыкасы менен. Музыкалары менен мына жаш балдарга мингенге өтө жакшы машиналар экен. Анан бул жакта коляскалар. Коляскаларыбыз эң арзаны 4300дөн башталат. Булар атайын эң арзан коляскалардан. 11,5 миңге чейин. 4300 сомдон баштап 11,5 миңге чейин каалаган түстө, каалаган размерде, ыңгайлуулуктарына карап алсаңыздар болот экен. Мына бул эң орточосу экен, э, 8,5 миң, э? Орто вариант. 8200. Качестволору баардык жагы жакшы экен, мына материалдары дагы. Мына мынтип бүктөп машинага салып бир жака барганга дагы өтө ыңгайлуу экен. Мына ошентип колго кармап сүдүрөп жетелеген бойдон барып машинага салып кете берет экенсиздер. Өтө ыңгайлуу экен. 8200 сом. Цветтери, түстөрү каалаган түстө, бийиктиктери жана чоңдуктарына карап, размерлерине карап ар кандай баада экен. Эң кымбат коляскабыз 11 500дөн. Бунун Мынакей эң жакшысы кожа экен, аябай. 11 500. Бунун өзгөчөлүктөрү кандай? Бунун өзгөчөлүгү баллондору насос менен желденет. Насос менен желденет, э? Мягкий болот экен мындан да, э? Тору бар. Торлору үстүндө. Жана могунун үстү өзү деле алынса керек машинага салып алганга, э? Могунсу. Ооба. Үстү балаңызды салып алып, ушу үстүн отдельный бөлүп алып туруп көтөрүп кете берсеңиз дагы болот. Баллондору кала берип машинага салып алганга, бир жака көчөдө жүргөнгө дагы өтө ыңгайлуу. Анда кийинки жак, бул жак оюнчуктар экен, а? Оюнчуктар. Мынакей жаш балдарга машинадан, топтон тарта жаныбарларга чейин, бул жакта сүйлөп айтып бере турган алфавиттерге чейин бар экен. Баардык түрлөрүнөн, баардык размерлеринен көрсөңүз, алсаңыздар болот экен. Сәлем, менин атым Алипбек. Мынакей, машиналар, мотоциклдер качествосу мынакей өтө жакшы ушулардыкы. Анча мынча нерсеге, анча мынча бир катуу жыгылса дагы, ыргытса дагы эчтеке болбой турган, качествосу өтө жакшы экен. Мынакей, кыздар үчүн куклалардын түрлөрү өтө көп экен мынакей. Бул жакта могу конструкторлор дагы бар экен, түрлөрү, чоң кичинеси баары бар экен. Бул магазинде жаш балдарга бир эле ушул коляска, оюнчук эмес, кийим кечелер дагы бар экен. Бул жерде Новорожденныйга баардык нерсе бар. Жаңы төрөлгөндөн баштап канча жашка чейин? 3-4 жашка чейин. 3-4 жашка чейин, төрөлгөндөн баштап 3-4 жашка чейин баардык кийимдер бар экен да, туугандар. Булар жаңы төрөлгөндөр үчүн экен, э? Качествосу беркилери кандай булар? Баалары? Өзүбүздүкү, Кыргызстандан. Кыргызстандыкы. 200, 120 сомдон, 70 сомдон, 130 сомдон, ар кандай. Чоңдугуна, кичинелерине карап. Новорожденный шымдар бар, бир аз чоңдор үчүн. Новорожденныйлардан баштап баардык түрлөрү бар экен мына. Бодилер бар. Бодилер, бул жакта мына камзорлор, жада калса байпактарга чейин жаш балдардыкы. Мына новорожденныйларга дагы баардык түрлөрү, баардык размерлери, мына шапкалар дагы. Шапкалар канчадан канчага чейин, эже? Шапкалар 45 сомдон 200 сомго чейин. 45 сомдон баштап 200 сомго чейин. Мына кенгуру сумкалар. Өтө көп нерселер бар экен, туугандар. Азыр анча мынчаларын айтып кетпесек дагы, видеодон көрсөткөнгө аракет кылып атабыз. Баардык товардын баардык расцветкада, ар кандай цветте, ар кандай размерде баардык түрлөрүнөн бар экен. Бул жактар жашы чоңураактарга экен, э? Бул жерден баштап балдарыбыз үчүн, 2-3 жашка. 2-3 жаш. Футболкалар жеңи менен 260 сомдон. 260 сомдон экен, э, футболкалар. Окей. Кыздар үчүн дагы, балдар үчүн дагы. Буларчы? Көйнөктөр. Садиктеги балдар үчүн өтө ыңгайлуу, кыздарыбыз үчүн. Окей, туугандар, качестволору өтө жакшы. Булардын баалары канчадан канчага чейин, кайсылары? Футбол жеңи менен жеңи узун футболкалар 260тан, көйнөктөр 350дөн баштап 1200гө чейин, камзорлорубуз 480ден. Мына үстүдөгү сумкалар канчадан канчага чейин? Сумкаларыбыз 350дөн. 350дөн баары? Баары, ооба. Мына баары 350 сомдон экен, туугандар. Ар кандай цветте бар экен. Бул жерде кыздар үчүн да, балдар үчүн да двойкаларыбыз бар. Тройкалар, двойкалар да бар. Двойкалар, тройкалар. Баалары канча булардын? Буларды 560тан. Тройка. Тройка экен, э? Азыркы сезонго өтө ыңгайлуу. Булар камзорлору менен 690дон. 670тен. Тройка. 670тен тройка экен, а? 670 сомдон. Бул жакта кийимдер. Бул жакта бул спортивканын өзү замочка менен 350дөн, расцветкалары менен кыздарга дагы, балдарга дагы бар. Бул спортивный джемпер шымы менен 5-6 жаштарга ыңгайлуу, 700дөн. Асты үстү менен 700дөн. А булар ичинде начосу бар, 400дөн. Начос 400дөн, джемпер. Буларчы мынакей өтө жакшынакай экен кыздарга. Кыздар үчүн 230 сомдон. 230 сомдон экен. Сарафанчиктерибиз 300 сомдон. Булардын баалары Инстаграм баракчаңыздарда деле бар, э? Ушул видеонун бир бурчуна ушул магазиндин телефон номерлерин жана Инстаграм баракчасын калтырып кетебиз. Кызыккандар ушул Инстаграм баракчасынан кирип, баардык жаңы келген товарлардын жана магазиндеги бар товарлардын бааларын, түрлөрүн, размерлерин сурап билсеңиздер болот. Бул Арубуз Турция, двойка джемпер шимон менен, балдарыбыз үчүн ыңгайлуу. Бул топчулардын баары ачылат. 820 сомдон. 820 сомдон двойка, э? Турецкий экен. Расцветкалары. Бул дагы эле ушул новорожденныйдон бир 3-4 айлыкка чейин шапкасы менен 850дөн, Турция, турецкий. Бул дагы турецкий экен. Бул жанындагы расцветкалары. Башка расцветкалары, түрлөрү менен качестволору өтө жакшы. Бул дагы кыздар үчүн, 1 жаштан 2 жаштарга ыңгайлуу. Модели Турция, шапкасы менен, шымы дагы бар, 990 сом. 990 сомдон шапкасы, шымы менен. Бул жак шымдар. Шымдардын начосу барлары бар. Начосу жоктор бар. Бул начосу барлары деле 200дөн. Ичтери азыркы сууктарга ыңгайлуураак. Булардын начосу жок, ошонун эле модели. Булар деле 200дөн бирдей эле. Шымдардын баары 200дөн экен, э? Качестволору өтө жакшы, материалдары жана ар кандай расцветкада, ар кандай размерде баардык түрүнөн бар экен. Анан бул жакта ходоноктор, жаңы басып келе жаткан балдар үчүн. Ходонокторубуз 1100дөн башталат. Эң арзан бул 1100дөн Өзбекстандыкы башталат экен баасы. Канчага чейин жакшылары? Эң жакшысы 3400. Бул 3400 экен эң жакшысы. Мына үстүндө зонтиктери менен жана качествосы бул калың, өтө өзгөчө жасалган экен. Булар канча? Булар 2800дөн экен. Мынакей. Булар 1100 дейт. Мынакей. Бул бөбөктөрүбүз үчүн өтө ыңгайлуу. Бунун баасы канча? 4800. 4800 сом. Люлька, э? Кыргызчасын билбейбиз, орусчасы бирок селкинчек деп коебу кыргызчасы. Бул жакта мына кийимдер дагы түрлөрү, башка модельдери. Тандоо өтө жогору, өтө көп экен. Ошо Инстаграм баракчасына кирип, дагы да баалары менен кеңири таанышсаңыздар болот. Саат канчадан канчага чейин иштейсиздер, эже? Эртең менен саат 8:30дан кечки саат 7ге чейин. Эртең мененки 8:30дан кечки саат 7ге чейин эшиктер ачык болот. Дайым келип соода алып кетсеңиздер болот экен, туугандар. Мынакей оюнчуктардан тарта ходунок, коляска, жаңы төрөлгөн балдардан баштап 3 жаш, 4 жашка чейинкилер балдар үчүн баардык кийимдер жана сумкалар жана да башка көптөгөн кийим кечелер бар экен. Ушул менен бүгүнкү видеобуз аягына чыгып калды, туугандар. Каналыбызга подписаться болгонду унутпаңыз. Видеого лайк басып, ушул видеону туугандар менен, достор менен WhatsApp'тан, YouTube'дан бөлүшкөндү унутпаңыздар. Мындан кийин дагы көптөгөн видеолорду тартканды уланта бермекчибиз. Дайым биз менен бирге болуңуздар.